саламатсыздарбы? Эфирде күн өзөк көрсөтүүсү. Көрсөтүүнү мен Азамат Кыязов алып барам. Бүгүнкү конокторум жазуучу, публицист Олжобай Шакир мырза. Ошондой эле коомдук ишмер Турсунбек акын. Агаларыбыз саламатсыздарбы? Рахмат. Урматтуу коноктор, сиздер менен бүгүн Кыргызстанда берилип жаткан ушул жылдын соңунан уланып аткан уда тутумдаш куттуктоолор, сыйлар, сый ургаалар анын ичинде ошо сыйлыктар жөнүндө сөз кылалык дедик. Улут абийири, улут үлгүсү деген наамдарды мынакей 2 күндөн бери коомчулук жакшы талкуулап, кол чапканы болуп атат, кол чаппай атканы болуп атат. Анан ушунун тегерегинде бир кене бир жакшы сөз кылалык деп турам. Олжекеден баштайлы сөздү. Олжекем сыйлык таратып атат деп эле ополоң тополоң болуп атабыз. Сыйлыктардын мааниси жөнүндө, башталышы жөнүндө чечтөө кеңеши да коомдук кеңеши. Ошону чечмелеп барын түшүндүрүп бериңиз. Кандай башталган? 4-жылы берилип атат. Бул салттуу түрдө жыл сайын берилип келатат. Баягы 17-жылдан бери. Чындыктын тили менен сүйлөгөн, демократия барлыктарын ташынып жүргөн түшүнүктөгү, анан эч бир саясий топко бир немеге жан тартпаган улутка бир өрнөктү жалпы адамзат барлыктарын жайылтып келаткан интеллектуалдарга берилип келатат. Анан ал Салижан Жигитов атындагы улут абийири жана Ишембай Абдыразаков атындагы улут үлгүсү. Себеби бул эки аксакалды тандаган себебибиз албетте Ишембайдиги бул өлкөнүн башка дагы Жусуп Абдрахмановдордон баштасак деле болот эле. Бирок 30 жылдагы ушу аксакал муундардан демократия барлыгын мындай кан жанына чейин сиңире түшүнгөн ушул өлкө эле да. Анан ошолорун биз бүгүнкү күндө эстелик тургузат десе эле бир сөзсүз эле бир жерге кара ташты коюп коюп эмес, адамдардын жүрөгүнө баягы чындыктын эстелиги, чындыктын символу катары кадырлагандар ошол Ишембай Абдыразаков менен Салижан Жигитов атындагы эки сыйлыкты 100 000 сомдон статуэткасы диплом менен берип келатабыз. Чечтөбө буга чейин 1-жылында алганда тиги Эмиль Шүкүров Ишембай Абдыразаков атындагы улут үлгүсү наамын алган эколог философ, анан акындыгы да бар эле. Анан Салижан Жигитов атындагы улут абийири наамын биз шашылып берип жиберипбиз, силердин кесиптештарына айыпка берип койгонбуз. Бирок ал кийин Райымдын Миллион силердин канал мындай коргоп чыкканда бармак тиштеп калдык. Анан кийинки жылы Улан Негизбаевге берилген, себеби коррупция темасын журналисттик иликтөөсү үчүн анын иштери бүгүнкү күндө дагы уланып келатат, коррупциялык иликтөөлөр. Ошондой эле андан соңку жылда 19-жылы эсимде долбоор үчүн Элмира Ногойбаевага жана Сталиндик репрессиянын замандагы эскерүүлөрдү, үй бүлөр трагедиясын чагылдырган Роза Айтматовага. Анан быйылкы жылы Саня Токтогазиевага улут абийири наамы берилди. Ошондой эле улут үлгүсү Ишембай Абдыразаков атындагы Наталья Никитенкага ыйгарылды. Ошол маалымат иретинде. Кандай эмгектери? Критерийлери ошол. Мына соңку убактарда парламентте мыйзамдын тили менен сүйлөгөн депутаттар өтө саналуу болду. Мындай бешман жагын араң жумулат да. Анан дайыма туруктуу позицияда, дайыма мыйзамдуулукту талап кылып келди. Мамлекеттик машинага каяш айтып турду да. Анан канча эр азамат деген жигиттерге караганда ошол Наталья карындашыбыз көп бир жигердүүлүгүн көргөздү. Биз ошол туруктуу позициясы үчүн мындай олку солку болбогон, сонун бир жең ичинде соодалашууга барбай турган позицияда көргөздү өзүн парламент өкүлү катары, эл өкүлү катары. Ошондой эле Саня Токтогазиева мына юридиканын тили менен чачырата айтып берип мындай интеллектуалдуу чөйрөдө өзүн мыйзам талаасындагы жанагы баш мыйзам талаашына келгенде айтор азыркы жаңы бийликтин бир адилетсиз аракеттерине бул кыз абдан тайманбай ынанымдуу мыйзамдын ошол арибин менен түшүнүп ошол юридика илимдеринин өкүлү катары бул өзүн алда канча тиш кагып калган азуулуу саясатчылардан да төлгөйдү көргөздү да, илимдин өрнөгүн көргөздү да. Демек Олжеке, бул ошол чечтөбө коомунун эле чечими турбайбы? Ошол чечимди чечими тандап туруп эле ыйгарат экен. Турсунбек ага,
Ушул сыйлыктар туурасында бизде азыр кайчы пикирлер бар да. Мисалы ушул Ишенбай Абдыразаков деп атабыз, Салижан Жигитов деп атабыз. Ошол эле мамлекет токтоолунда мамлекеттик сыйлык деле айтылып келатат. Анан бул жеке коомдордун, жеке чөйрөдө уюшулган сыйлыктардын мындай айырмачылыгы, мааниси, маңызы, анан аткарып аткан вазифасы туурасында кандай ой айтасыз? Ну, биринчиден, биринчиден укук коргоочу катары ошо Салижан Жигитов агабызды, Ишенбай Абдыразаков агабыз менен чогуу иштешип калдык. Алардын өрнөгүн алдык. Кеңешин алган адам катары, чогуу жүргөн адам катары аларды билебиз, инсан катары, руханий турмушун, жеке жашоосун, саясаттагы, мамлекеттик иштеги өрнөктөрүн билебиз да алардын мамлекетчил экендигин, айрыкча Ишенбай Абдыразаковчу. Анан бул Олжобай Шакир мырзанын да, Олжобай мырзанын дагы эмгегин баалайбыз, анткени ушул адамдарды көкөлөтүп, атын чыгарып, ошолордун атында сыйлык берип, өзү жанталашып, өзүнүн жанын үрөп ушинтип жүрүп атат. Бул аябай мындай мактоого татырлык нерсе. Мактабаса дагы бул аябай ар ким эле анын колунан жасай бербейт. Негизи мамлекет өзү жасаш керек эле ушуну. Ошол эле Ишенбай Абдыразаков, Салижан Жигитов бул өлкө үчүн Ополтодо иш кылып кеткен адамдардын бири. Анан мамлекеттик деңгээлде ушулар бир фонд түзүлүп, мамлекет көңүл бөлүп, жылдыктарын өткөрүп, эмгектерин чыгарып, сыйлыктарын берип мамлекет колго алса болот эле да. Бирок эми мамлекет колго албай, анан ушундай олжокетей бир чыгармачыл адамдар колго алып атканы кубандырат да. Анан бул жолу буга чейинки сыйлыктары боюнча только эметип келгенбиз, сыйлык берген адамдар жөнүндө только ыраазы болуп келгенбиз да. Мисалы ошол эле Улан Негизбаевге берген сыйлыгын, Эмил Шүкүровко берген сыйлыгын, анткени Эмил эки аябай экология үчүн билесиз өзүңүз, аябай баягы катуу аракет кылган. Уланды болсо жалпы эл билет, жаш кетти, аябай чындык үчүн күрөшкүп, акыйкат үчүн деп. Анан мен болсо өзү демократиянын баштагандардын катарында, биринчи болбосом да ошо катарында жүргөн адамдардын биримин. Анан демократия дегенди өзүм да жакшы көрөм, ошон үчүн жашап келдим. Ошон үчүн демократия болгон үчүн ар бир инсандар өзүнүн сыйлыгын, түрдүү көз караштарын берип атат. Анан бирок могу акыркы сыйлык боюнча, эки сыйлык боюнча, Абийир жүзү, анан Улут Абийир, анан Улут Үлгүсү деп берген сыйлык боюнча мен мисалы биз мындай кызык абалда калып калдык. Эми балким маани бербей деле койсок болот, маани берген наоборот буларга жакшы да, анткени баасын көтөрүп атабыз да. Бир мамлекеттик сыйлык алган, негизи бул бир коомдук уюмдун бир фонд сыйлыгы мындай. Бирок деген биз ошо Олжобай Шакирди сыйлап, чечтүү кеңешин сыйлап, личностторду сыйлап, бирок анан ошондой болгондо да бир реакция кыла ал деген ой бар да. Анткени мен жалгыз эмесмин, анткени бул жерге баарыбыз чыга албайбыз. Конституциялык кеңештин айрым мүчөлөрү менден суранышты, эртең менен кабарды уктук 4-5 жолу берди Азаттыктан. Анан бул эмне деген, эми кандай? Анткени ошол жанагы эки адам, эки кызыбыз, алар эл душман эмес, башка эмес, наоборот Улут Абийир деп да эсептебейбиз. Бирок алар азыр Конституциялык кеңеш менен ишине толугу менен каршы чыкты, президенттин указына толугу менен каршы чыкты. Референдумда мына Конституциянын экинчи статьясынын биринчи беренесинде Кыргызстандын эл эгемендиктин ээси жана Кыргыз Республикасынын мамлекет бийлигин бирден бир булагы бул эл болуп саналат дейт. Анан 10 январда референдум эметилип атып, уюштурулуп атат. Референдумда биринчи Кыргызстандын тарыхында ошо биринчи жолу башкаруу формасы, президенттики же парламенттик, ушуну бир тандап алалы деп аракеттерди көрүп атат. Ушу биринчи жолу чыгып атат элдик талкууга. Анан ошо жанагы бул киши Улут Абийир деген кыздар, ушулар толугу менен каршы чыкышты да. Каршы чыгып, Улут Абийир эмес, улутка каршы каршы чыгып, референдум туура эмес, указ туура эмес, Конституциялык кеңеш туура эмес деп туруп, биз аларды айттык, келип катышкыла деп. Анын артында белгилүү инсандар турат, Отунбаева, Текебаев баштагандар, ошолордун камчысын бирөө Текебаевдин партиясындагы. Эми сыйлыкты берерде чынында мындай саясатка ташпаган сыйлык берсе анда туура жүрөт. Ошол жерге саясатта жок, мындай кылабы. Анан бул киши, мен азыр оюмду өтөйүнчү, ошон үчүн мен ойлойм, сыйлыкты берген биз эмете албайбыз, тигине мындай дей албайбыз, чечтөө кеңештейт, башка дейт. Бирок деген азыр улуттун жүзү деп, Улут Абийир деп берген, Улут Абийирине каршы иштеген адамдарга, Улут Абийир деген улутка каршы чыккан адамдарга, референдумга чыккан адамдарга ушундай сыйлык берип атса, анан биз реакция кылып ушул айрым мүчөнүн атынан келип атабыз. Эмне үчүн, эмненин негизинде берилип атат, эмне үчүн мындай кылып атат? Анан ушинтип эле биз кайдыгер болуп койсок деле болмок, эми бере берсин депчи. Бирок кайдыгер мисалы мен боло албайм, потому что ар бир нерсени ойлонуш керек. Азыр өлкөдө абал өтө кыйын. Канчалык мамлекетти ушунчалык сындап, мамлекетти эптеп тырышып, моундай калган ошондой эптеп сындап, азчылыктын көз карашын чагылдырып аткан адамдарды көтөрмөлөп атса, моунтип
биздин мындай айрым адамдарыбыз. Анан чечтөөнүндө эми кеңешинде аларга шылтоолоп, балким андыр мен айта албайм. Анан минтип атсаны биз реакция алалы, балким биз туура эмеспиз. Ошон үчүн деп айт, азыр интеллектуалдык спор кылалы. Биз жаман көрбөйлү. Бизге жаман сөз айтпайлы. Мындай эле жөнөкөй эле менин да пикирим бар да. Мен өзүм балким мен жаңылып калам. Албетте болуш керек. Плюрализм болбогон коомдо сынчыл көз караштар айтылбаган коомдо эч качан алдыга жылуу болбойт да. Туура түшүндүм да мен. Туура түшүндүм. Сиздин ким экениңизди жакшы түшүндүк да. Сиз өзүңүздүн бет пардаңызды азыр эле сыйрып койдуңуз да. Өзүңүздү демократ катары тааныштырып келдиңиз э. Анан демократиялык коомдо эч качан жанагы сиз айтып атпайсызбы мамлекет тарабынан болсо болмок депчи ал мамлекеттик сыйлыктар тоталитардык коомдо жана авторитардык коомдордо гана мамлекеттик сыйлыктар уюштурулат ал эми өнүккөн элдерде өнүккөн өлкөлөрдө мындай сыйлыктар коомдук уюмдар катары коомдук уюмдар жана коомдук фонддор тарабынан уюштурулат да себеби кошоматчылар коомун кайсы өлкө кайсы формадагы бийлик калыптанды тоталитардык жана автократиялык бийликчи себеби мамлекеттик бийликтер бул большевиктер саясатынан калып келген да ал эми демократиялык кайсы өлкөдө мисал келтире аласыз ушул бир мамлекеттик чоң сыйлык алган инсандардычы же нобель сыйлыгы бир мамлекеттик сыйлыкпы же башка оскар сыйлыктары кайсы сыйлыгыңыз бар оозго атай турганчы ал эми силердин конституциялык кеңештин мүчөлөрү жаынтып реакция кылып атканы силерди мен мындай образдуу айтар элем да жанагы кыз ала качуудагы бир кокуй окуя бар эмеспи көрүнүштөрчү ошондо кыздын каалоосу башка тандоосу башка мен могуну тандайм дегенчи азыркы бийликтин аракети кыз ала качып ошо кыз уурдап келгендердей болду да жоругучу себеби ушу элдин митингге чогулган элдин каалоосу эмне болгон тиги БШКнын чечимин жокко чыгаруу тиги шайлоонун жыйынтыгын таануу бирок андай үмүттөрдү уурдап алды жаңы бийликчи анан баш мыйзам деле жанагы мүшөккө ичине тыгып койгон мышыктай кылып эле элди бир көз боемоочулук менен могу баш мыйзам жазып алып таң улап атпайсыңарбы жок биз кандай кааласак ошондой коом курабыз биз кандай болсок ошондой болот дегенчи ошо силердин айтканыңарга диктовкаңарга көнбөй турган эс акылдуу коомду да эсепке алып аткан жоксуңар да ал эмес ошолорго берилген наамды дагы ыраа көрбөй атасыңар да себеби силер регресстик күчтөр ошол прогрессивдүү күчтөргө каршы момундай тикеңерден тике туруп атасыңар азыр учурда тиги авторитаризм менен демократиянын жол талашында силер авторитардык бийликтин пайдубалын тургуза албай аткан топсуңар силерчи элдин атынан сүйлөбөгүлө элдин атынан дегениңер бул силердики чайкоочулук болуп атат да көбүрөөкчү силерди колдоп аткандарды көрүп атабыз троллдор фабрикасы силерди колдоп аткандарчы силерди колдоп аткандар мындай коомдун карапайым катмары болуп атат да элдин атынан сүйлөсөң ошол карапайым эл бир жерде трибунага чыгып кыйкырып атыпты жөн эле элди бир шырма кылбасыңар элди жөн эле бир бетиңерге кармап алып эле ошол баш мыйзамды силер таң улап кыргызстанды анга сүйрөп баратасыңар силердики көшөгөнүн артында россиянын күчтөрү авторитардык бийликти көздөгөн коңшу короң өлкөлөрдүн көздөгөнү болуп атат азыркы Саня Токтогазиева Наталья Никитенко сыяктуулар бул улуттун мамлекеттин бир келечегин ойлоп булар алдыга сереп салып аткандар силер артка кылчайыктап баягы патриархалдык доорду эңсеп ошого ностальгия болуп аткан топтор могу баш мыйзамы мен да таанышмын себеби булардын авторлору менен да таанышмын рухэш сайтында буга чейин жарыялап да келген менин колумда документ менен жаткан маселелер бар мен ал жөнүндө ооз ача элекмин азыр эми биз өздүгүмө өтпөйлү да туура акырындап сүйлөсөк болобу айта бериңиз бет пардо анан тиги бул деп эми бет пардо десе жок эми бет пардо десе бет пардо дейт эмне дейт анда 200 миң деп айтайын андан жакшы аныктамасы бар мен бул жака кыйкырышайын урушайын деп келген жокмун жөн эле мындай факты түрүндө эле сүйлөшөлү деп келдик эми фактыны айтыңыз эми азыр сиз эми сизге мен мына сизге сөз берип олжубай шакирткендей мындай анан пардасы бар деп айткан жокмун да мен туурабы эми ал аргумиңиздердин өзүңүздөрдүн маданиятыңыздар бул көтөрүп келген жок бул конституцияны айтып атам ошон үчүн мен айтам биринчиден конституциялык кеңешме түзүлдү азыр иштеп атат конституциялык кеңешме коюлган конституциянын долбоорун толугу менен иштеп азыр долбоорун бүтүп калдык да жанагы айткан сындар да туура анткени конституциянын долбоору толугу менен 10 январга коюлуп калган да ал туура эмес болгон
ошону да айтып, жетекчилик айтып, туура эмес коюлуп калган сындагандар да туура дедик деп, аны алдырдык. Конституциянын 10 январга койгон эртенин калым салынды, все калым салынып, анын ордуна кичинекей вопрос коюлду. Президенттик шайлоого барасыңбы же парламент шайлоо туурабы? Элдин тандоосуна койдук. Бул алынып салынды, все жок. Эми азыр элдин гана референдум кылалы деп, референдум боюнча гана ошо айталды, элдин пикирин билели дедик. Анан ошо элдин пикирин билели десек, жана жанагы сиз айтып, силер жанагы сыйлык берген адамдар, алар конституцияны аябай билет, законду аябай билет, же болбосо же билбейт дегенден айтсам, балким көп нерсени билет мисалы. Бирок именно коюлуп аткан референдум бул элдин шайлоо тандоосу. Биринчи жолу Кыргызстан тарыхында болуп атат. Анткени эл азыр тандап алыш керек. Кайсы жол менен барат? Буга чейин бир да президент мындай шанс берген жок. Президент шайлоо менен барабы же парламент шайлоо менен? Бул элдин тандоосу. Биринчи жолу элге шарт берилип атат. Анан ошо элдин тандоосу болсо, жок, ал элдин тандоосуна берилбеш керек. Бул мыйзамсыз. Эл деген референдум кылган туура эмес. Деп ал жерден Текебаев каршы атат. Отунбаева каршы атат. Алардын баарын чакырдык конституциянын кеңешке. Келип кеткиле, айткыла деп. Жана силер сыйлык берген кыздар да чакырдык. Натальяны, Беркилерди. Эч кимиси келбей коюшту. Анан толугу менен муну кайрадан иштеп чыктык. Элдин баарын жүздөгөн адамдар келип, азыр бүт катышып атат конституциянын кеңешкенин ичине. Бүт сунуштардын баарын берип атат. Анан бүт баардык демократиялык жолду иштеп атат. Мына бир дагы конституциянын кеңешмен мындай демократия болгон эмес. Мына 20 күн тынбай иштедик. Доктор науктар келди, кандидаттар келди, академиктер келди, жөнөкөй адамдар келди, саясатчылар келди, оппозициянын өкүлдөрү келди. Анан ошол жанагы сыйлык берген такыр келген жок. Алардын максаты азыр мына. Алардын максаты мындай. Эми мына булардын артында азаттык турат, радиосу. Азаттык радиосу азыр ким конституциянын кеңешке каршы болсо ошону күркүлдөп берип атат. Анын артында Америка турат, USAID турат, каржылап атат. Жана пикетке чыккандардын баардыгын USAID каржылап атат. Пикетке чыккан реакция 2 дегендердин бар. Кыскасы, булардын азыр фонду эми балким жакшы ой менен болгон. Ошо саясат каралашып кетти. Ошо улутка каршы иштеген адамдарга улут абийири, улут үлгүсү дегендерди берип атат. Эй, Кудайды кичине карасын деген эле ой. Олжобай жөнүндө эшиткен жок. Мен сыйлаган адам бар. Мага дагы жардам берген адамдардын бири. Мисалы руханий жактан дагы советтин да адабият боюнча өзүн ойнотуп. Мен эч ким лично кызметтейм. Сыйлаган үчүн бул ишке эмет атам. Ошон үчүн муну бирдемени берүүдө саясатты сташбаш керек. Азыр улутка каршы деген адамга улуттун жүздөп Ишенбай Абдыразак менен ким Салижанеке тирилип келсе эмне дейт эле? Каржылоо жөнүндө сөз болуп турат. Тирилип келсе эмне дейт эле? Каржылоо дегенде божомол дөдөмөл да мунун баарычы ошол Америка каржылоо азаттык керек болсо кечээ маалымат каражаттарын ошол жака барган жок. Азаттыктын өкүлдөрү барбаптыр ошол иш чара болуп аткан жерде. Мен силерди азаттык каржылап деп айткан жокмун да мен, туурабы? Жок, эми ошол жанагы чыгып аткан пикетке чыккандардын баардыгы ошол. Демократ катары улут укук коргоочу катары таанытып атасы адегендерчи, мына укук коргоочу демократтын позициясы ушулчу. Божомол дөдөмөлдү айтып атпайсызбы? Көчөдөгү киши айтса, базарда бир семичке сатып алып турган кишинин оозунан уксам таң калбайт элем да, мынчалык реакция да кылбайт элем, мындай тондо да сүйлөшпөйт элем да. Сиз айтып атпайсызбы? Эл референдумду каалап атат, эл митингге чыккан кайсы эл баш мыйзам өзгөрсүн деп талап коюп атат? Пандемиянын азабын тартып аткан эл башка социалдык маселелерди талап кылып атат. Тиги жарыктан өзүлөрү тандай берсин бе? Башка система элдер президент өзү тандай бере, өзү талганын чала берсин мындай элдер. Бир бийликти бөлүшө албай жүргөн тар чөйрөнүн эле талабы булчу. Ошон үчүн элдер талдасын деп атпайбы? Референдум калып чыксын, элдер тандасын деп атпайсызбы? Элдер тандасын биринчи жолу Кыргызстан тарыхында. Тандасын десе ошол жанагы силер сыйлык берген кыздар каршы болуп атат. Ошол жанагы оппозициянын камчысын чаап, Американын камчысын чаап атат, каршы болуп атат. Аларга силер сыйлык берип атасыңар. Коомдун ориентири кимдер болуш керек? Ошол Наталья менен Санияга окшогон кыздар коомдун эс акылдуу коомдун ориентири. Ошолорго жана кол чаап аткандар ошол. Ага ичи күйүп аткандар жана ордогу кыргыздарда бири бирин шыйрактан ылдый тартканчы. Силер өйдө өстүрө албайсыңар андайларды. Алар азыр коомго каршы бузук кылык иштер жасап атат. Силердин заманыңар өткөн, силер үчүн бузук, ал коом үчүн бузук эмес. Сизге окшогондорду иллюстрация кылып саясий олимптен тазалай турган күчтөр ошолор. Аны силер тазалабайсыңар. Анын коомчулук бар, Кудай деген турат. Аны ким кача канча иштейт, башка кылат. Мына ошо тазаланып тургандардын баары Текебаев. Жана ким Наталья деген Текебаев мына ошо кандай десе ошонун камчысын чабат. А силер получается Текебаевдин камчысын чабат атасыңар коомго каршы. Ошолордун баарын. Сиздин бейнеңизди айтып отурсузчу, пу деп жерге түкүрүп турган көрүнүштөр толтурат да. Мындай айтканда мен Текебаевди деп Олжобайды бирдеме айтып атабы сен жөнүндө? Биз жеке сен мага асылба. Жок, мен Олжобай адам жок, мен адам деген саясий ишмер. Сен саясатка кирбей беле, бергенде саясатка кирбей беле, нормальный бергиле буга. Улут деген азыр Салижан экен экөөнүн арбагы силерди эмне кылат? Ишенбайга келсе азыр мага. Тирилип келсе.
силер алардын атынан сүйлөбөгүлө. Алар алар андай адам эмес, эместер. Арбакты да жайра коюңуз. Ишенбай Абдыразаев менен Салижан Жигитов көзү тирүү болсо дагы алар мамлекет жаштарга кол чаап турмакмы айтып. Болжобай, алар мамлекет үчүн күйгөн ишенбай экен бар. Момунт улут үлгүсү деп улутка каршы деген адамдар улут үлгүсү алардын атын сатпак алат силер. Жүз миң жүз миңден берип атпайбызбы жанагы сыйлыктаргачы? Анан алар ошо чечтебе фондунун коом фондунда катышабы же кандай кандай болгон? Бул биз башында каржы жөнүндө да сөз айтып атпайбызбы? Мен кечээ сыйлыктын тапшырып атканда дагы так ушундай нерсени алдын ала сезген. Каржы жөнүндө эч кандай эмем жок. Каржыны берип атканда да айттым. Бул каржы жөнүндө мен эме, булар тигин буларга акча берди деген жок. Мына азаттык жөнүндө айтып атам. Буларга акчаны тиги берди, мен ичим ишим жок. Мен азыр айтып атпайбызбы? Акча бул деген ошо батыштын акчасы тияктан берип аткан, бияктан Америкадан берип аткан. Америка жөнүндө азаттык жөнүндө айтып атам мен деген. Мен силердин акчаңардын эч кандай ишим жок менин. Каржы жөнүндө кеп кылып атпайбызбы? Айтсынчы. Реакция один, реакция два жана бүтүп кетти жөнүндө айтып атам. Айтсын. Каржыны мен кечээ каржыңар кайдан табасыңар ал өзүңөрдү мен өзүмө тапшырып атканда айттым. Каржы өзүбүздүн булактан депчи. 100 000 сом ал андай Америкадан кол тилемчилик кыла турган акча эмес. Туура эмес. Ал эле сыйлык эмес. Мен башка адабый конкурстарга деле байге тапшырып келип атпаймынбы? 200 000 сом андан артыкты ал иштардык бир эмес, эки бир жылда 2-3 сыйлыктарды берип келип атам. Ал иштардык аны таап жүрөсүң. Рахмат. Тек кана мен өзүмдүн аракетим менен жасалган. Ал жөнүндө вообще мен анысы туура кечирип кой. Эгер мен ана силердин сыйлыгыңар жөнүндө вообще менин претензиям жок. Жок, мындай чолок акыл болуп атпайбы? Мындай айтканыңыз баа бербейли, чолок акылдан кайсы? Жок, каржыланган акчаны булагын издебей атпайсызбы? Жок, сыяктан келип аткан акча деп. Силердин маалыматыңарды эртең менен баштап Азаттык радиосу кыйкырып атат, өкүрүп атат, ушунду биле укмушту биле эметип коебуз. Эмне үчүн? Анткени Азаттык радиосу силерди азыр тиги кишилер менен пайдаланып атат. Биз потому что силерди азыр саясатка пайдаланып атат. Ошол адамдардын баардыгы конституциялык кеңешке каршы деди, азыркы референдумга каршы деди. Эми силердин берген сыйлыгыңарда азыр ошо ким силердин топ үчүн каршы иштеп атат. Ал жалпы эл үчүн, жалпы мамлекет үчүн каршы иштеп аткан жок. Ушундай чырактай кыздарыбыз болгон үчүн коом мамлекет катары кармалып турат. Мамлекеттин бүтүн жери пайчы. Эми башка маселеге келели. Биз мамлекеттик сыйлыктар жөнүндө айтып калдыңыз. Мамлекеттик сыйлыктар бул жең ичинен берилип келген кошоматчылар коомун түптөп келаткан гана сыйлыктар. Биз ошого альтернативалык формада түзүп атканыбыз ушул сыйлык. Бул сыйлыктын философиясы критерийине сиздин деңгээлде түшүнүү мүмкүн эмес азырча. Себеби сиз мындай эле ракурстан карап атасыз да, бир саясий топтун таарынычы. Ошону элдин атынан айткыңыз бар. Андай эмес. Саясий эч кандай саясий топтун гана таарынычы, саясий топтун гана реакциясы бул. Эмнени сурайсыз? Сиздин оюңузча ушул эки кыз жигит албаса, мына эки сыйлыктын ээси башкалар боло турган болсо, ким болушун каалайт элеңиз? Мисалы ушул улут абийири, улут үлгүсү ким анда бүгүн? Сиздин көз караш менен мен айтам. Мен айтам, ушул чыныгы кыргыз эли үчүн күйгөн, чындыкты айткан, агын ак деген карасын кара деп. Калсы эми мен азыр даяр эмес да, мен айта албайм да. Конституциялык кеңеш менин өкүлдөрүнөнбү? Же мен азыр айта албайм. Азыр мен могу деп айтканга акым жок, потому что ал бир совещание болот. Маселен сиз отурат. Мен айтып атпайм, менин жөнүндө эч кандай сөз жок. Андай ой жок. Чындык Турсунбек акын тарапта болбой калса эле ал жеткен жиркеничтүү, ал жеткен адилетсиздикти көрүнө берет да. Анан эми бул жерде талкуулай турганда жекеге асылбай турам. Мен жекеге эмес, мен сиз жөнүндө бир жаман сөз айттымбы? Жок, айта бериңиз, макул. Мен дарегиме ошондой бир мен айтайын деп келген жокмун. Мен иттик кылып, мен азыр талкуулап, мен өзүм сөз эркиндиги адамыкы деген бар да. Бул демократия, сага таласпайбы? Кетирмактык эле, бул эч кандай демократиялык диалог эмес. Бул демократиялык плюрализм эмес, сын да эмес. Бул жеткен таарыныч да. Бул сизге кандай таарыныч? Эмне таарыныч? Сиз менен экөөбүздүн ортосунда бир алыса берсиз барбы? Ичи таардык, мындай кыргыз жалпак тил менен айтайынчы, ичи таардык, көрө албастык, улутка каршы буудай айланабай. Улутка айлана, улутка каршы деген эки адамга берип атпайсызбы? Улутка референдумга каршы. Бул жашка келген сизге жарашпайт, мырзалыкка жарашпайт. Булчу эки айымга берип коюп туруп куурап атасыз. Мындан өткөн пастык барбы? Мындан өткөн бузукулук барбы? Ожеке, мындай сөз кылачы, мындай эмне деп айтайын анысы? Мына башка кандай референдумга каршы деп атат да, булардын баары каршы деп атат. Мыйзамдардын баарын туура эле айтып атат. Референдумга каршы десе себеби силердин топтун жүздөн ашуун киши турат конституциялык кеңеште. Ошонун баардыгы эмне? Ошонун баардыгы мыйзамсызбы? Ошонун баары мыйзамсыз деп атат, конституция мыйзамсыз деп атат. Ошол адамдар сен көтөрмөлөп атпайсыңарбы?
Азыр элге бузуклук кылып аткан адамдар бузуп сыйлык берип атасыңар. Силер карап туралы ошону. Силер мамлекетти көткө тартып атсаңар, кимге тартып, ким көткө тартып атат? Так силердин топ. Жашы мен Калсон кеңеш базасы иштеп чыгарып коёбуз. Калсон кеңеш чыгарып коёбуз. Ошо көрүп атабыз, талкууңарды угуп атабыз. Биздер мындай барбайсыңар, көрбөйсүңөрбү? Элдердин барган демде маалымат каражаттарын максатыңарды эптеп көрүп атабыз силерди, эптеп каршы чыгарыш керек. Ушуларды коюш керек. Андан асман жерге түшүп кетпейт силердин каршы болгон. Салижан экен менен Ишенбек экен арбаган эметпи? Буларга эми коюудан бар алып көйдөгөн жөн адамдар эмес да, туурабы? Ээ, балык көйдү арбаган. Ошолорго жүз улутта бер деп коюп атасыз. Уялбайсыңарбы? Түшүнбөй калам. Ол жерге мындай кылалык. Болору болду, бул иш болуп атат, процесс өтүп атат, сыйланып атат. Бул эми жеке коомдук кеңештин чечими менен сыйланып берилип аткан экен да. Улут жүзү болгон эми чыны. Эми бул берсин. Бергенде да кичине азыр улутка каршы деген адамдар улутта бер деп берип атат. Улутка каршы деген улут үлгүсү деп атат. Кичине уял элдин да реакциясы бар да. Улутка каршы же каршы эмес иштеп атканын канча азыр референдум өткөрбөш керек. Сен мындай кылабыз. Референдум болбосун. Эме болбосун, Калсон кеңеш өткөрбөйлү. Все. Эчке кереги жок, улут момун жоголсун да. Вот ошол чыксында гана. Алардын баардыгы билесиң, ошол батыштын камчысын чаап атышат алардын баардыгы. Ошол саясий топтун камчысын чаап атышат. Ошолордун пикирин аткарып атат, анын алдында азаттык жүрөт. Ошондон кийин өзүңүздү укук коргоочу демократ катары тааныштырбай эле коесуз. Ушуга чекит да. Эми сизге да сыйлык уюштурабыз. Сизге да сен баа бере беле го ага. Мына эми сизге да сыйлык бар. Сизге Кем Чон Тай деген сыйлык уюштуралы. Сен аны өзүң билесиң. Мен дагы чечтим. Ошондо кеңешсиңби? Чогур аны. Окшогон кошоматчыларга сыйлык да берели, төш белги берели. Ошондо аны жаңыр жап болот. Же мисалы менен мен мага асылганын кереги жок. Биринчиден мен бүгүн азамат. Мен бүгүн бир ич тарап аяктап калды. Сизге да сыйлык уюштурабыз. Ич тарап. Эгер туура эмес болсо кечириңиз аны. Мен бул жергечи мен бир ичим тарып, жемне мен ага бербейт, жемне башкага бербейт. Эмне көрдү? Ичим тарып келген жок. Мен просто эки аксакалды билгендиктен өзүмдүн пикиримди туура эмес болуп калды деген пикиримди чагылдырып келип атам. Все ушу Олжобай. Аны мага асылы бар. Сизди билдиргениз, бирок сизге аброй алып келбейт. Сиз 60-та пайгамбар жашына таяп калган. Кайдыгер болуп бардыгына. Жаш бала болуп. Жок, кайдыгер болуп бардыгына. Адан жок, кайдыгер улутка каршы деген адамдарга сыйлык бересең кайдыгер болуп турабыз. Олжобай, молодец дейинби? Ошол Кемалбек кеңештин тобу сизди алдыга түртүп койгон, атка жеңип тай качак деп жана сиз. Жок, алда түртүп койгон, Кеван эмес. Түрткөн ичине уялып калган. Адан реакция кылып уялып калган чыгар ачам. Же кичине берген башка форматчысын тапкылачы макул анда. Сиз бир нече жолу айттыңыз да, улутка каршы иштеген адамдар деп. Баса-баса кайта айтып атасыз да. Ушуну кантип улутка каршы иштеп атканын кантип аныктасак болот? 6 миллион адам 10 январда. Кимдердин? 6 миллион адам. 6 миллион адам азыр. 10 январда референдумга баргандар. Президенттик формабы же парламенттик формабы деп. Ошого жок, референдумга кереги жок. Референдум өткөргөн туура эмес. Мыйзамсыз. Референдум кылбагыла деген мындай ушул экөө. Эми ушул экөөнү урукеш көтөрмөлөп сыйлык берип атат. Мына улутка каршы болгон эмнеге каршы? Конституционный кеңешме туура эмес чечилди. Президенттик эмен чечимдер бүт туура эмес деп. Ал эми улут азыр бүт бар мамлекеттин чечимине, улуттун чечимине, улут элдин тандоосуна каршы болуп атпайбы? Ал бул ошол адамдарга сыйлык берип атат. Кийинкиде ойлонуп калышы мүмкүн. Эгер мени жаманатты көрүшү мүмкүн. Азыр мени унижение кылып атат, абройума шек келтирип атат. Мен бир сөз айткан жокмун. Просто сыйлык берерде кичине ойлонуш керек атам. Мени бир иттик кылган ойлонуш керек атам. Кадам болсочу. Кеме азыр айтсам болот эле. Мен аны айта албайм. Бул айта албайм. Өзүңүздү Турсунбек акын баягы деградацияга кеткениңизди көргөздүңүз да. Ошолчу конституциялык кеңештин тобунда сиздей адамдар жүрсө кантип анан куйкасы курушпайт буларгачы? Ошондуктан элди чочулатып аткан баш мыйзам долбооруңар ошол алдын ала асылба да личный скаж өзүм жеке мен асылба маселени талкуулайын. Мен жеке маселе бергеним боюнча сыйлык бергениңе айтпайсыңарбы? Маселен ушул сыйлык ээлери эми азыр жаштыгы бар, келечеги бар, саясат жолунда жүрүшөт, укуктун талашып жүрүшөт. Анан эртеңки күндө чындап жанагы сөз башында мисалдап кеттиңиз, чындап кайра ошол улут абийирине татыксыз, улут үлгүсүнө татыксыз кадамдар жасап алса эми пендечилик да. Анда кандай болуп калат? Бул сыйлык жокко чыгарылып калат. Мен кечөө сыйлык берип атканым бул боюнча да алдын ала айтып тапшырылды. Себеби кечөө Нарынайевдин мисалын Шеранын чокоюндай кылып айттык. Биз чечтөө кеңеши
ким ошондой тескер кадам кылса аны публично элдин алдына жарыялайбыз да ал боюнча дагычы. Ал эми демократиялык баалуукту жамынып келген кишилер мына коомчулукка демократиянын өзүн коркунучтуу көргөзүп койгонуңар эмнеден болду? Сизге окшогондор көчө деңгээлинде демократияны калыптандырды, таарыныч деңгээлинде демократияны калыптандырды, демократияга жамынып келдиңер, укук коргоочу катары көргөздүңөр, кайсы бийликке шыйпаңдап жанында жүрдүңөр, бирок болбой эле бүгүн оозуңардын учунан жалындуу сөз чыгып турган болсо да өзүңөрдү демократ катары көргөзүпчү. Чечтөбөнүн катарында курамында кимдер бар? Ошо комиссиянын курамында чечтөбө коомдун? Айтпайм да, себеби тиги Турсунбек акындарга окшогондорчу, эртең таш көтөрүп чыгат, булардын башын жарабыз, булар улуттун каршы иштеп аткан бир топтор депчи. Андыктан мен башкалардын коопсуздугу үчүн атагым да келбейт да, себеби биз ошондой коомдо жашап атабыз. Бандиттер диктовка кылган. Биринчи мына айтып коеюн, мына өзүңүз сурадыңыз. Мисалы мен да сурайын дегенмин, чечтөө мүчөлөрү кимдер? Мен мисалы таш көтөрүп келген жокмун, интеллектуальный разговор кылайын деп. Мен абройума шек келтирип атам, мейли кудайга койдум. Бирок кандай болгон күндө дагы чечтөөнүн кайсы кимдер кирет, кандай чечим негизинде кабыл алынды, обсуждение болот, голосование болот, туурабы? Ошондой болсо анда айтыш керек эле да. Мен ага таш көтөргөн эч ким жок, эч ким деле таш көтөрө, просто улуттун абийири деп койгондон кийин ага жок, эч мамиле жок, абийири. Сен өзүңүз айткандай эртең менен балким туура эмес иштерге барат, азыр элдин пикири башкача болуп атат, азаттыкка элдин көбү ишенет, алар башкача пикирде болуп атат. Ошон үчүн мага чыкты, мен анан атайын уксам чын эле ушундай болуп атыптыр, мен эми реакция кылып кийинкисинде жаңылып калбасын, мен жамандык кылайын деп келген жокмун, чын ошол урук эшикке шек кетип калбасын деген эле өзүн алып деген маанде келип атам. Мен аты коргоп эле коеңиз, эми мындай деген ой менен келдим. Сөзүн узалыкчы гана. Жок, ошондой мен ой менен келдим. Анан булар таш көтөрүп келет, болбосо аларды сабап салат, анан алардын артынан түшөт деген эч ким. Сыйлыктын берүү ыраттуулугу кандай башталып, кандай чечилип жолу кандай болуш керек? Туура эле сыйлык биринчиден мисалы жаш уруу эме айтылбайт деп атат. Жок, айтылып наоборот, жок, ал жана мамлекеттик сыйлыктын мүчөлөрүнүн айтыш айтылбай жүрөт мисалы. А булар эгер демократиянын жолу болсо анда ачык айтпайбы? Балам баланча отурдук, 12 киши эле, 12нин 6 жетөө за болду, экөө против болду, ушундай ушундай деп ачык айтпайбы? Аны айтпайбы? Айтпайбыз, таш менен урат деп. Значит, таш менен урсаң дагы шектүү шекинет болуп атат да. Значит, туура эмес шайлап атты, өзү билди шайлап койду, эми ясный болот да өзү. Эптеп каршы иштеш керек да. Азыркы конституциянын кеңеши менен жаманатты кылыш керек, референдумду жаманатты кылыш керек, азаттыктын камчысын чабыш керек, азыркы бийликке каршы иштеш керек. Ушундай эптеп сыйлык менен дагы ушу пайдаланып калыш керек да. Ушундай жолго түштү булар. Ошон үчүн андай саясатташпаш керек. Сыйлык бере турган адамдар саясатташпай берсе, мына буга чейин эмне урук эч берген сыйлыкка бирдеме дедик беле, унчуккан эмеспиз. А мында ошо ушундай реакция болуп атат. Муну дагы ойлонуп коюш керек болгон. Кой мындан кийин берүүдө ойлонушубуз керек экен го, реакция болот, коом деген бар деп булар ойлонсун да кечине. Кээ ошол жөнүндө жүрүп атат. Болбосо мен Олжобай Шакирге эч кандай эми жок, личностьн эч только сыйлагандан башка эчтекем жок. Мен айткым да келбейт. Чечтөбө коому негизи саясий маңызда, маанайда иш алып барабы? Кандай булардын жанагы сыйлыктары сөзсүз эле саясатка байланыштуубу? Жок, биз коомдо такыр саясаттан четте калганга да болбойт да. Мындай интеллигенция чөйрөсү, илим чөйрөсү эмне үчүн мажбурлоо болуш керек саясатка аралашпайчы? Саясаттын кайнаган казанында мындай биз жүргөн жокпуз да, саясий топтордун бир кызыкчылыгында аралашып аткан жок. Бирок байкоочу катары коомдо мындай серип саласың да, саясий айдынга дагы, илимий чөйрөгө, чыгармачыл чөйрөгө ошол чөйрөнүн өкүлдөрү эле алып келе атат да. Мындачы анан бул жерден атайын тандоого критерийди башында айттым, аны кайталап отурбайын. Ошол чындыктын тили менен, мыйзамдын тили менен ошол ишмердиги үчүн сыйланды депчи. Анан бул жерде эми ал ачык айтуу, ачык айтпас ал маселе эмес. Маселе сиздин реакцияңызда болуп атпайбы? Эгер коомдун десеңер, мен эмес, жалгыз эмес, коомдун, коомчулуктун ирээси. Коомдун атынан, элдин атынан сүйлөбөйм да. Сиз коомчулуктун айрым мүчөлөрүнүн атынан сиз азыр коомдун атынан, элдин атынан келген жоксуз, өзүңүздүн ички таарынычыңыздан, ишиңиздин көрө албастыгыңыздан келдиңиз да. Эми таарынычыңыз көрүнүп турбайбы? Эми аны акыл бар кишиде бизди көрүп отурган киши ажыратып алат аны. Эми ал бул туура эмес да. Мен мындай да, эмне үчүн эме бул сыйлыктын берилиши жакшы. Мисалы берилип атат, мисалы Рухеш деген организация, аты жакшы, анан Салижан жигит,
Бекетов, Ишембе Абдыразаков, бұлардың рухани адамдарды, бай адамдар еді, китеп жазған, шығармашыл адамдар, сыншыл адамдар, Шалжанеке менен қанша жүрді, қандай сон. Ушундай адамдарға, рухани адамдарға, шығармашыл адамдарға берілсе, журналистерге берілсе сөз жоқ. Кеп ушундай, сөз жоқ. Ушундай ел бойын нерсе емес болады да, президент. Анан бұлар уже азыр саясатқа кіріп жатады да. Саясатқа кіріп, азыр қолымен былшылдашып еметіп, шығып емесін атқандарға беріп жатады. Бере баштады. Мынаш бул жерде баягы сыйлыктын өзүнүн эмеси кетип атат, саясатташ атат. Баягы кеп ошондо болот. Коомдо саясатташпаш керекпи? Эми айтып атпайм, бул илимен рухани адамдар, Салжан эке дагы, Ишембай эке дагы бул адамдар аз көзөтүп кеткен адамдар, туурабы? Булардын абройун көтөрүп атканына рахмат деп атабыз. Мына да эмгеги рахмат. Бирок ошолордун баягы аты булганбасы үчүн, ошол тандаган адамдардын баары татыктуу болуш үчүн ошондой берилсин деген оюм болот. Азыр болсо, булар болсо көрүнгөн саясий жана эки белгилен адамдар, эки чоң саясий күчтөрдүн ошол эле винтиги болуп ошолордун камчысын чапкан адамдар. Ошолорго берилип атат. Бул жерде бир маселе, мындай уюштуруучу тарабы бар, анан кийин жанагы каржылап, маселен, олжеке мындай сөз да, мындай эле логика. Мына Турсунбек акын, агабыз. Мисалы мага ушул сыйлыкты берип койчу деп, жанагы 100 000 сомун сиздерге берип, ошолордун атынан берип койчу деп көрсөтсө, бере бересиздерби? Жок, түштү. Биз жанагы акча каржылап аткан адамдын калоосу роль ойнойбу деген сөз да. Эч качан. Себеби биз абийирдүү азчылык чөйрөнү калыптай албай келатабыз. Коом жалаң 200-дөрдөн, жалаң популисттерден, жалаң бир демократиянын чапан жамынгандардан туруп калган үчүн биз Салжан Жигитовдун, Ишембай Абдыразаковдун наамын булгай турган адамдарга ыра көрбөйбүз. Мындан ары дагы ошол коомдо сынчыл ой жөндөмү бар, чындыктын тили менен сайрай алган, дипломатиянын тили менен сүйлөй алган, илимдин тили менен сүйлөй алган, өрнөктү текст менен иштей алган чыгармачыл адамдарга гана ыйгарабыз. Ошол эле убакта саясат өгөй эмес коомгочу. Себеби кайсы бир убакытка чейин таланттуу сүрөткери жок, коом жашай бериши мүмкүн. Бирок чыныгы журт башкара турган, чыныгы бир элдин алдыңкы тобундагы инсандар болмоюн туңгулукка кеп теришибиз мүмкүн да. Убактыбыз соңуна чыгып калды. Тусунбайга сиз жыйынтык тапайбыз эми. Өзү эле айтып атат, мына улутка ошолордун атына шек келтирген адамдарга бербейбиз дейт. А мен эмне келип атам? Ошолордун атына, ошо эки адамдын улуу адамдын атына шек келтирген адамдарга берилген үчүн мен келип атам. Берилип калган үчүн келип атам. Болбосо мен убактымды бөлүп, бул киши убактысын болуп келип эле анан мындан кийин ошол кайталанбасын деген ой деле келип атам. Мен бир чукуп же иштарды кылып келген жокмун. Туура түшүнсүн. Эгер аны туура түшүнбөсө өзү билсин. Мен жаман сөз айткан жокмун. Кичине сагыраак болсун. Ал адамдар өтүп кетти көздөрү. Саясатка баш оту менен кирип кетип, ошо бирөөлөрдүн заказын аткарган адамдарга берилип, ошолордун камчы адамдарга берилбесин. Ал адамдардын өлгөн адамдардын аты булганбасын деген эле ойдо өзү айтып атат. Ошол ойдо келип атам. Башка мен эшиткем жок. Өлгөн адамдар кой, тирүүлөр өзүбүз булганбайлычы. Өлгөн адамдардын соболосу түшүп кетпейт. Мындай сыйлыктарды ээсин тапкандачы. Сыйлыктар ээсин тапты. Андыктан реакция бул коомдун да элдин да реакциясы эмес. Турсунбек акынды кабыл алабыз. Студиябызга келип ушул кичинекей бирок майда көрүнгөнү менен мааниси бар. Бирок эме да азыр сынды пикир алган жок да. Анда бере берет экен ушинтип. Ушундай бере берет экен. Булардын сыйлыгы эки өлгөн адамдын арбагын азыр саясатка пайдаланып атат. Урматтуу көрөрмандар, сиздер менен коштошобуз. Бүгүн бизде жазуучу публицист Жолжобай Шакир жана коомдук ишмер Турсунбек акындар болушту. Саламатта калыңыздар.